Кан барган жерге дарт барбайт. Йога жана интим гимнастика жасоо менен кан айлануу жакшырат. Бирок денеде өтө көп стресс болсо, биздин булчуңдарыбыз компьютер, ар бир негативный ойду сактап калат. Ошондуктан жан деңгээлинде биздин сабактарыбызды, терапияларыбызды алышыбыз керек. Йога, интим гимнастика жана психология, мунун баары, эгер аракет кылсаңыз, сиздин өмүрдү өзгөртүүгө чоң жардам берет. Азыр бир көнүгүү көрсөтөм. Оң бутту ачтыңыз, сол бутту ачтыңыз. Эми колдун жардамы менен дагы да ачып койсоңуз болот. Эки колду көтөрөсүз, көкүрөктү ачып, дем алуу менен, дем чыгаруу менен эки алаканды алдыга алып келдиңиз. Эки буттун манжаларын өзүңүзгө каратып алыңыз. Дем аласыз, дем чыгаруу менен алакандарды алдыга. Эми кайрадан эки колду аркага алып келесиз. Бүгүн жасап көргөндө эки колуңуз араң ушул жерге келиши мүмкүн. Эртең дагы мындайраак, анан дагы алдыга, ошентип көнүгүүлөрдү үйрөнүп аласыз. Бүткүл курсактагы, кабыргалардын арасындагы, алдыңкы булчуңдарды иштетүүчү связкаларга пайдалуу жакшы көнүгүүнү көрсөттүм.